Урматтуу Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, биз бодон малдар бааларын билүүнү улантабыз. Ноокат мал базарында бүгүнкү баалар кандай, канал менен чогуу көрүңүздөр. Бүгүн эскерте кетебиз, 11 октябрь 2020-жыл, Ноокат мал базары. Көпчүлүктөр торпокторду, саан уйларды суранышкан, букаларды бааларын билүүнү улантабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпайбыз, туугандар. Мына бүгүн Ноокат мал базарында мындай портерде герефорд породасындагы Россиядан алып келинген ургач торпоктор чыгыптыр. Бир портер эле мына сатылып, аз калыптыр. Канчадан сатылды эми ушулар, торпоктор? 50, 55, 45, 43. 40тан башталып, 60ка чейин сатылыптыр да. 43төн башталып. 40, 43төн башталыптыр. Потологу канча сатылды ушу торпоктор? Потологу 60тан сатылыптыр. Ушундай чарбага, фермага издеп жаткан болсоңуздар, дагы барбы үйдө, жокпу? Ооба, бар. Үйдө. Эртең дагы келет. Эртең дагы келет дейт. Ушулардан издеп жатсаңыздар, сиздерге номерини калтырабыз. Байланыштын телефон номери. Ушул породада издесеңиздер, 0700 71 71 24 24 07 07 82. 82 номерине кайрылыңыздар, туугандар. Саламатсыздардан бар. Эскерте кетебиз, бул атыңыз ким болот? Рахымжан. Рахимжан мырзада ангус породасындагы букалар дагы бар экен. Үйүнө барып көрсөңүздөр болот. Дарегин дагы айта кетебиз. Кайсыл айыл өкмөт? Пожарный, Ноокат. Ноокат центринде рейс, болжол Ноокат рейстин аркасы. Бул бука алыныптыр, туугандар. Мындай семиз бука экен. Эмне, сойлобу бул? Бугам дейт. 79 000 сомго алыныптыр ушул бука. Чоң букалар алыныптыр. Мына 3 жашар букалар экен, эки бука. Мына моюндарын дагы жакшылап көрсөтсөк. Мына Кадамжайдан келген балдар дагы жүрөт, Кадамжайдын касаптары. Мына экөөнү алып баа кылышып атат. Ушул экөө, э? Канча? 260. 61. 261ге саттыңызбы? Өзүңүз баккансыз? Өзүм бактым, бир жыл бактым. Бир жыл. Өзүм уйларым балдары. Өзүм уйларым балдары дейт. Обам сатыптыр мына 260ка. Сизге дагы рахмат. 61, 61 миңи дагы бар экен. Чай пулуга. Расходко бар экен мына жолго чай пулу. Обама дагы рахмат, ушундай букаларды багыптыр. Баптыр, ha, кары тынч бала эми. 260 000 сомго, 61 000 сом менен санап беришиптир. Ана алайын, тартып коеюн. 64. 64 500гө бул бука дагы алыныптыр. Кадамжайлык туугандар. Кадамжайлык туугандар алып кетиптир. Мына Кадамжайда сойлат дейт эртеге. Эртең менен этине бара бересиздер жаш буканы. Бул бука 76 000 сом болуптур. Бул дагы Кадамжайга кетти Ноокат мал базарынан. Буканын күчтүүлөрү, эскерте кетебиз, Ноокаттын өзүнө калды, ушул жерде союлат экен. Кысыр уйлар сатылыптыр. Канча болду? Экөөбү? Букалар экен, 120 000 сом болуптур. Эт арык байлачу букалар экен, 120 000 сомго алдык дейт. Муну байлайсызбы эми? Багылганы алыныптыр. Бул букалар да сатылыптыр. Бул жерде акчасын эсептеп берип жатышат. 71 000 сомдон саттык дейт буларды. Бул уй торпогу менен экен. Бул породасы кандай мунун? Салам алейкум. Герефорд породасында экен. Өзүңүз алып келиндиби же бу жерде местный эле? Местный. Канчада атасыз эми мунун торпогу менен? Баласы менен 120 000 сом деп турушат. Канчанчы баласы? Торпок эркек экен, ушул жерде тууптур. Сүтү кандай болот экен булардын? Сабап көрдүңөрбү? 5 литр. 5 литр сүтү бар экен сүткө. Торпогу жакшы экен, эркек торпок. Каймактуу болот дейт. 105 000 сомго бербедик дейт, кечиресиздер. Өзүңүз канча деп атасыз эми баласы менен муну? 120, 120 000 дейт баласы менен, 105 000 сомго бербептир. Бул эки бука дагы тартылыптыр, сатылыптыр. Мына байлап коюшуптур. 128 000 сомго сатылыптыр. Муну каяктан алып келгенсиңер? Новосибирден алып келиптир. Бүт эле российский породадагы уйлар, букалар көп кириптир Ноокат мал базарына. Мына экөөбү 128 000 сом. Көпчүлүктөрдүн жазуулары боюнча, комментарийлер боюнча саан уйларды дагы тартып көрсөтөбүз. Ноокат мал базарына да мына бүгүн жакшы саан уйлар кириптир. Баалары кандай болду? Азыр саан уйлардын дагы бааларын билебиз. Саан уй 90 000 сомго бербей атат дейт. Ургачыбы, торпогу? Торпогу ургачы. Торпогу канчанын тууган уй экен? Үчүнчүсү экен. Үчүнчүсү 90 000 сомго бербейт дейсиз. Канча сүтү бар, сүтү? 10 литр. Бир күндүк сүтү же бир сааттабы? Эртең менен кечкиси 10 литр сүтү бар дейт. Торпогу ургач экен. Россиядан алып келиниптир. Боозбу, кысырбы бул үй? Пешене эмне деп сатып чыктың эми? Бар ушул. Торпогу ям жок. Торпогу ям жок. Ушул үй бооз кысырлыгын Кудай билет дейт. Пулу канча, пулу Россиядан алып келип? 100 000 кам бар. Канчага бербедиң базарда? 80. 80ге? 160 калды. Шериги менен мына экөөнү 160 000 сомго алдык дейт. 80 000 сомдон 100 000 кеми бар деп кайра турат. Сатабыз дейт. Бу сүт багытындагы саан уй экен. Канчанын тууган уй? Экинчи торпогу менен. Мына. Эркек ургач торпогун коюп өткөрчү берака. Ургач торпогу менен сүт багытындагы уйлар экен. Кайсы порода экен? Бишкек Ала-Тоо. Ала-Тоо породасындагы уй 150 000 дейт. Канчага бербедиңер? 125 000 сомго бербедик дейт. 20 литр сүтүнө жооппу? 20 литр сүтү бар дейт. Мына желиндерин көрүп турасыздар. Канча берип, жемден берип баксаңыздар дагы көбөйө берет экен. 125 000 сомго бербедик дейт. Сүт багытындагы Ала-Тоо породасындагы уйлар. Саан уйлар дагы үйдө дагы местный уйлар дагы бар дейт. Ушундай сүт багытындагы уйларды издеп жатсаңыздар, номерин калтырабыз сурангандарга. 0708 91 02 81 номерине кайрылсаңыздар болот. WhatsApp номери дагы ошол экен. Үйдө дагы сүт багытындагы местный породадагы саан уйлар көп дейт туугандар. Бул жерде дагы бир баа болуп жатат. Кайсы баа болуп атыптыр, муну дагы билебиз. Россиядан келген уйлар бул жерде дагы тизилип турат. Неме дейсиз? Канчанын тууган уйлар, боозбу? Булармы? Булар богоз. Канчадан бердиңиз? Бермедик, наркы айттык. Канчадан дедиңиз наркыны? Россиядан алып келиптир. 90 000 сомдон кеми бар экен булардын. Мына 90 000 сомдон кеми бар дейт. Ушул Россиядан алып келиптир. Мына наркы чоңдор болсо 80 000ден сатылыптыр. Эми базар чечет. Саан уйду дагы көрсөтөбүз. Канчанчы баласы бул? Төртүнчүсү эркек ургачы торпогу. Эркек торпогу менен канча эми бул? 110 000 ками бар. Сүтүчү, сүтү? 5 литр. 5 литр. Бир күндө 5 литр эле береби же 5 литрден 10 литрби? Жок, 5 литр. Азыркы учурда 5 литр сүтү бар дейт. Мына торпогу менен баасын айттык. Желинин дагы бир аз көрсөтүп кетсек. Сүтү аз экен. Туурусун эле айттым дейт. Ушу саан уй 78 000 сом мына жерде баа берип атышат. Саан уй экен. 5 тууган уй экен. 7 литр сүтү бар дейт. Торпок ургаачы, эркек? Эркек ургаачы, ургач торпок. 78 бердиңиз, 78 000 бердик дейт буга. Боозуй ургач торпогу менен сатылат экен. Канча деп атасың сен муну? 95. Энеси бооз экен, а? Энеси бооз экен. Канчага бербедиңиз базарда? 86. 86 000 сомго бербедик дейт. Бооз экен, баласы да билинип эле калыптыр. Мына гисар бооз койлор Ноокат мал базарына чыгыптыр бүгүн, туугандар. Точно гисарбы? Гисар породасында дейт. Баардыгы бооз экен, көрүп турасыздар. Канча баш бар эле? 15 баш азыр. 15 баш. Канчадан саттыңыз ушу бооз койлорду? Баардыгы 12ден. Койлор экен, э? 12ден, 13ден саттым. 12 000, 13 000 сомдон сатылыптыр. Ушундай бооз койлорду издеп жатсаңыздар, байланыштын телефон номерин дагы айтабыз сатуучунун. Айта бериң. 70 менен. 0770 менен. 26. 26. 71 59. 71 59. Оптом сурагандар болдубу буларды бир? Болду. Канчадан бербедиңиз оптомго? Оптомго 11ден бербедим. 11ден, 11 000 сомдон оптомго бербедик дейт. Мындай жакшы порода койлор экен. Ашы бала бир тартып койгун. Издеп, ээсинин өзү менен байланышып, жаккан болсо ала бересиздер, туугандар. Ургачы койлорду деп тарт деп дагы комментарийге жаздыңыздар. Биз мына Ноокат мал базарынан тартып атабыз, туугандар. Койчуду бир тартып. Козу кочкорлор экен, 7500дөн бербедиңизби? 7500дөн бербедик дейт ушуларды. Мына дагы козу кочкорлор турат. Жакшы, тойго, аш тойго жетелей турган козу кочкорлор экен. Канчадан деп атасыз булардын бааларын? 7ден деп атам. 7ден, 7ден дейт. Быйылкы козулар экен, козу кочкорлор. Канчадан саттыңыз эми ушунун шериктерин? Шериктерибиз 68, 6,5дан. 6,5, 6800дөн саттык дейт ушу быйылкы козу кочкорлордун шериктерин. Арзан, базар таштап. Базар, өзүңүздөр байкап тургандай, бир аз койлордун баалары таштаганы, арзандаганы билинип турат бүгүн. Кочкорлордун, козу кочкорлордун бааларын билишти улантабыз. Булар бир аз чоңураак кочкорлор экен. Канчадан эми ушулардын баалары? Булар сатылды. 7? 7000 сомдон деп турат. Мына базар, өзүңүздөр байкап тургандай, бир аз таштаптыр кыйла эле мурдагы базарларга караганда. Ургачы койлор мына сатылыптыр. 9000 сомдон сатылды дейт ушулардын. Ноокат мал базарында бүгүнкү баалар ушундай болуп жатат. Койлорго болгон, булар ургачы койлор, эскерте кетебиз. 9000 сомдон кетти дейт буларды. Сатылыптыр. Мына сүт багытындагы эчкилер экен булар. Желиндерин дагы байкап турасыздар. Ташкент эчки деп коет. Баалары эми канча ушул? 15. Сүт багытындагы эчкилердин баалары 15 000 сом кеми бар экен. Азыр улагы кайсыл? Онун улагы барбы? Ушу кичине улагы менен экен. 15 000 сом кеми бар. Токол желинде дагы бар будан же жокпу? Сүт багытында үйдө дагы сүт багытында бар дейт. Мүйүзү бары дагы бар экен. Бул дагы улагы менен, бул дагы 15 000 сом кеми бар. Мына эчкилердин бааларын дагы билүүнү улантабыз. Мына чоң эчкилер болсо 7000 дейт. Кичинекейлери 5000 сомдон башталып 7000 сомго чейинки болгон баалар экен эчкилердин баалары бүгүн. Улактын баасы 4000 сом экен. Бу таканын баасычы? Эчкиби? Эчки экен, 7000 сом экен. Бир жашар эркек торпок бука 38 000 сомго алыныптыр бул дагы. Мына ургаачы торпокторду көбүңүздөр суранып жатасыздар. Ургаачы жашына жете элек торпоктордон тарт деп. Ургаачы торпоктор 22ден кеми бар, 22 000 сомдон кеми бар экен ушулардын. Издегениңиздерди аласыздар, өзүңүздөргө жакканны, чөнтөгүңүздөргө жарашасын аласыздар. Канчадан сатылып атат эми? 22ден деп атасың. Сатылыш канчадан болуп атат? Чоңдору 20дан, кичинелери 15тен башталып 20га чейин. 15тен болуп жаткан реалдуу баалары 15 миңден башталып 20 миң сомго чейинки баалар экен. Ургач торпоктордун баалары. Ургач торпоктордун баалары булар. Бул жерде бир кунажын баа болуп атты. Канча болду? Аныктайбыз азыр. Мына бараканы айтты. Мына ушул кеттиби? Канчага? 23ке. 23ке ургачы эркекпи? Ургач торпок 23 миң сомго сатылыптыр бул. Баягы көрсөткөндөрдөн бир аз чоңураак экен. Ушул. Торпок 23. 23 миң сом. Жаздагы торпок. Жазда торпок экен ургач. 6 айлык. 1,5 жашар эркек экен бул. Канча эми булар эркектер? 55, 55? 55 миң сом дейт. Эркек 1 жашар торпоктор, булардын да бааларын билсек. Булардын баалары канча экен? Буларды 45 миң сомдон кеми бар деп турат. Базар экен. Жашындагы торпоктор. Мына 32, 34 миңдик жашарга толо элек эркек торпоктор. Мына сиздер айткан бардыгын чагылдырышка аракет кылдык бүгүнкү баалар менен. Бири эркек, бири ургач торпок экен. Канчадан бербедиңиз эми ушуларды? Азыр энесин ажыратып келдим, жетим кылып. Энесинен ажыраттыңыз. Энесин сатып бердиңиз. Сондай болду окшойт. Канча деп атасыз эми бул торпокторду? Билбейм, базар көтөрүш керек. Эми баары бир айтасыз да мынанча деп. 61ге сатып берет. Экөөнү 61 миң сомго сатып берем дейт. Бири ургачы, бири эркек. Мына урматтуу көрүүчүлөр, базар дагы эле болсо кызуу жүрүп жатат. Биз базардын сыртына чыгып, алынган бааларды көрсөтөбүз эми болушунча. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Биз болуп жаткан базарларды сиздерге жеткирип турмакчыбыз. Кочкор дагы алынып тур, 15 500. Аркадагычы? Козу кочкор. 6 миң. 6 миң болуптур. 15 500, 6 миң сомго алынып тур ушулар. Ургачы кунажын алып тур, 31 миң сомго алып кетишти мына базардан. Эне бала уй алынып тур, 63 500 сомго алдык дейт. Бул уй 37 300 болуптур кунажын экен. Бул кашка канча болду? Булар билбейт экен. Той бааларын да биле кетели. Бул беде сатылыптыр, 220 сомдон кетти мына тукумдар. Саман 150ден сатылып аттыр, самандар 145тен оптом сатабыз дейт. Чөп баалары болсо 150ден 220 сомго чейин экен. Той баалары бүгүнкү Ноокат мал базарында, булар да биле кетели. Ушуну менен чыгарылыштын соңуна чыгабыз. Саламатта калыңыздар. Сиздерге эмне керек болсо комментарий калтырсаңыздар, биз ошондо тартып беребиз. Кийинки чыгарылышта аманчылыкта жолукканча саламатта калыңыздар. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталыңыздар, класс басып видеону бөлүшүп коюңуздар, туугандар.